Салам, балдар! Адаттагыдай эле бүгүн кыргыз тили. Кыргыз тилин үйрөнөбүз. Өтүүчү тема: мейманканада. Силерге дайын болуш үчүн астына орусчасын жазып койдум. Мейманканада. Жакшысыңарбы? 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 Кош келиңиздер! Кош келиңиздер! Кош келиңиздер! Силерде бош орун барбы? Силерде бош орун барбы? Орун бар. Орун бар. Орун бар. Канча күнгө келдиңиздер? Канча күнгө келдиңиздер? 6 күнгө. 6 күнгө. Жакшы болот. Жакшы болот. Жакшы болот. Макул. Макул. Мейманканада буфет иштейби? Мейманканада буфет иштейби? Мейманканада буфет иштейби? Рахмат. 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 Мынекей, балдар, көрдүңөрбү, мейманканада деген темада бир топ кыргызча сөздөрдү үйрөндүңөр. Анда эмесе тапшырма: бул сонун сүрөттө канча түс бар? Бул сонун сүрөттө канча түс бар? Түстөрдү эсептеп, менин өздүк баракчама жөнөтүп койгула же болбосо комментарийге калтыргыла. Лайк басканды унутпагыла, подписка болгула. Ушул социалдык баракчаларга мен сабактарымды жүктөп койдум. Силер менен тыгыз байланышта болобуз. Түшүнбөгөн суроолоруңарды болсо бергиле. Кийинки сабакта жолугушканча.